жоголгон миллиондор акча желип кетип атат. 20 миллион. Бугуну 7 гана миллиону максаттуу пайдаланылып, калганы 13 миллион сол чөнтөккө солонуп кеткен деген. Ошол ушерпти аныктап беришкен. Бүтпөй жатып бүлүнгөндүгүн өзүңүздөр көрүп турасыздар. Интервью беренге макул. Жалгастыруу кылып бери 6-7 жылда бүтүп алалы деген план болчу. Үн катып чыккан активисттер, журналисттерге коркуп үрктүүлөр айрымдарына иттин башын кесип салып ийген окуялар дагы болот. Иттин башын коробкага салып, тилин тилип туруп. Айрымдарына иттин башын кесип салып ийген дейсиз. Милиция менен кызматташып айтор. Эми андай болбойт да. Ат башыны кландык башкаруу болуп алышкан кезде жүргөн экенбиз. Урматтуу көрүүчү, Сокол медиадан алдыңкы мүнөттөрдө сиздер ат башыдагы ит башы аралашкан окуянын чоо жайы тууралуу көрө аласыздар. Бул окуяда жоголгон миллиондор, тараптардын кызыкчылыгы, кландык башкаруунун бирден бир таасири, жана дагы бир айтып чыккан тараптарга, деп чыккан тараптарга коркутуу, үркүтүүлөр тууралуу айтып беребиз. Менин артымда турган имарат курулуш башталганына дээрлик 7-8 жыл болду. Буга 20 миллиондун тегерегинде акча каражаты бөлүнгөн. Бирок бүгүнкү күндө бүтпөй жатып бүлүнгөндүгүн өзүңүздөр көрүп турасыздар. Биздин алдыңкы мүнөттөрүбүздө бул имарат эмне себептен курулушу бүтпөй калган, акча каражаттарынын максаттуу пайдалануусу боюнча маселелердин бүгүнкү тескейин айтып беребиз. Жана дагы убагында бул имараттын курулушу бүтпөй калгандыгына, жана дагы акча каражаттары максатсыз пайдаланып кеткендиги боюнча үн катып чыккан активисттер, журналисттерге коркутуу, үркүтүүлөр белгисиз тараптардан болгондугу дагы элдин ичинде лакап болуп айтып келет. Айрымдарына иттин башын кесип салып ийген окуялар дагы болгон экен. Садик 2-3 бөлүнөт да. Батпайт садик, эскилиги жеткен. Мамбеталиев мектебинде 2 садик бар. 2 группа бар да. Бирөө тияк башында, бирөө мектептин ичинде. Анан могу садик бүтүп берсе жакшы болмок бизгечи. Балдар да батпайт, тар ичи. 2ден 3дөн жатып калышат. Ушу садик тар болгон үчүн балдар батпай 2 группа мектепке жайгашкан. Биякта 3 группа. Анан могу жаңы садик бүтсө абдан жакшы болмок. Кызматчыларга да жакшы болмок. Бала бакчанын курулушуна дээрлик 20 миллиондун тегерегиндеги акча каражаты бөлүнгөн. Бирок 20 миллиондун болгону 7 гана миллиону максаттуу пайдаланылып, калганы 13 миллион сол чөнтөккө солонуп кеткен деген жүйө менен 3 адам камакка алынган. 2014 жылы 120 орунду бала бакча салуу үчүн айыл өкмөттүн өз каражатынан 22 миллион 707 миң 900 сом бөлүнгөн. Курулушту Авангард строй ишке ашырууга белсинген курулуш компаниясынын директору Теңизбек Темиралиев менен ат башы айыл өкмөтү Кубан Чоробеков келишим түзүп иш башталган. Акча каражаттары которулган соң жумуш солгундап убакыт созула баштаган. Ал ортодо 2020 жылы бала бакчанын чатырын шамал алып кеткенге да үлгүргөн. 2022 жылдын 27 январында Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети мамлекеттик кызматкерлер 3-чү жактардын кызыкчылыгын көздөп бала бакчанын курулушу аяктай электе Авангард строй компаниясынын эсебине 20 миллион сомдон ашуун каражат которуп салган жана тиешелүү компетенттүү мамлекеттик органдардын корутуунузуна ылайык мамлекеттин финансылык кызыкчылыгына 13 миллион сомдон ашык зыян келтирилген деген жүйө менен айыл өкмөт башчысын, бухгалтери менен жана Авангард стройдун жетекчисин камакка алган. Ал камакка алуунусунда бирден бир себеби бар. Мисалы 2014 жылы башталган жумуш 2021 жылга чейин, 2020 жылга чейин жылбай келген. Бирок жаранды активисттер Камшөк Ташиев бул жакта УКМКнын имараты курулганына келгенде жаранды активисттер ага дал ушундай фактыны жашырып жабуу боюнча болуп жатат деген өздөрүнүн өтүнүчтөрүн айтышкан. Камшөк Ташиев тез аранын ичинде Улуттук коопсуздук комитетинен Нарын облустук боюнча тапшырма берип, тийиштүү тараптар жазага тартылып камакка алынган. Жана дагы тергөө иштери өтө тез аралыкта башталган. Бирок кар жаады, из басылды деген өңүттө бүгүнкү күнгө чейин ошол иш ошол бойдон токтоп, жана дагы соттук процесстер улам жылып келаткандыгы маалым болуп жатат. Көрүүчү, биз ат башы айыл өкмөтүнө келдик. Бияка келгендин себеби жогорудагы айтып өткөн бала бакчанын маселеси боюнча дал ушул ат башы айыл өкмөтү акча каражаттарын бөлүү боюнча
курулуш иштерин жүргүзүү боюнча жооптуу болгон. Анан эми бул иш боюнча башынан ошо териштирүү иштери башталгандан бери, сотко берилгенден бери биздин атайын өкүлүбүз болуп, биздин юристибиз катышат. Ошо туура түшүнсөңүздөр, ошо юристтен толук маалымат алып алсаңыздар. Бул жерде соттук курулуш экспертизасы 2 жолу корутунду чыгарган буга чейин. Ошол жерде тиги күнөөлүү тараптардын адвокаттары толук эмес курулуш экспертизасы толук эмес чыгып калгандыгына байланыштуу сотко өтүнүч келтиришип, анан азыркы учурда комиссионный комплексный экспертиза, соттук бухгалтерлик, соттук курулуш экспертизасы. Буга чейинки экспертизалар эмне чыгарылды? Ошол ушерпти аныктап беришкен. Мынча ишке акчага жумуш аткарылган. Жазалган. Канчаны жазалган? Сиз деле айта албайсызбы? Экспертизанын токтому боюнча деле ошол бир 70%, 60% деле жумуш аткарылган деп турат да, эми акча каражаты коргону боюнча. Анан которулган акча каражаты толук эле которуп кеткен бизденчи. Ошого толук кандырып акча каражаты канча болду? 20 миллион Тенте керек, э? Ошо 20 миллиондун канча сому гана иштетилиптир? Соттук экспертиза. Аны мен карап айтмайынча айта албайм. Бул жолду эми 5 миллион таза эле иштетилген эмес. Ошондо 15 миллион иштетилди да, ошонун учурда талаш ошо 15 миллион сомго канча акча каражатында канча жумуш аткарылган бул жөнүндө комплекс текшерүү. Ал эми биз дагы ал имараттын абалы менен таанышып келдик азыр барыпчы. Ичиндеги курулуштун аябай эле чала чарпык болгонуна да күбө болдук. Көз көрүп турат да. Анан жергиликтүү элдер дагы айтып жатат. Бүгүнкү күндө урматтуу өкмөт, кандай дейсиз эми ал ошо бала бакчаны ошол турушунда курулушун ары карай улантып кетүүгө мүмкүнбү? Мүмкүнчүлүк барбы? Ары карай мындан ары улантып кетүүгө мүмкүнчүлүк бар, бирок буга чейин биз тиешелүү сейсмологиялык институтка дагы кайрылганбыз. Буга чейинки курулуштун абалы кандай сапатта курулганы боюнча аяктан да корутунду келген. Корутундун негизинде анын фундаментинде, стенасында, чатырчасында ушундай жанагындай дефектилерин аныктап көргөзүп беришкен да, ошолорду жоюп, анан курулушту улантса деп болот деген кагаз келген бизге. Ошондо дагы көп жумуш бар экен да. Ошондо да көп жумуш. Биз азыркы тапта иштеп жаткан Ат башы айыл өкмөтүнө барганда бул бала бакчанын азыркы абалында көп кемчиликтер бар экенин сейсмология институту аныктап бергенин айтты. Баса бул ишти ошол кезде журналист болуп эмгектенген Исакова айтып чыккан жайы бар. Бирок ага ошол кезде белгисиз тараптардан коркутуу болуп, ал тургай кадимки эле иттин башын кесип, кагаз кутуга салып үйүнө жиберишкени бир ирет дуу болгон. Бул белгисиз адамдарды мындай кадамы үй бүлөсүнө өтө катуу сокку болгонун билдирди. Баса ошол кезде Бишкек шаарында Ленин райондук ички иштер бөлүмү жаныбарларга зулумдук беренеси менен иш козгоп койгонун, кийин бул берене өзгөртүлүп, бирок ким иттин башын салып жибергени белгисиз бойдон калганын айтты. Угроза эле болду да магачы. Иттин башын коробкага салып, тилин тилип туруп анан салып жиберишиптир. Мен номеримди, аты жөнүмдү жазышып, таксиден берип жиберишти. Анан бүгүнкү күнгө чейин аны дагы мен ойлойм ошо милиция менен кызматташып айтор бүгүнкү күнгө чейин аны дагы ачыктап ким тарабынан кылынганы белгисиз да. Бирок андан кийин деле эгерде мен башка иш боло турган болсо, башка нерсе боло турган болсо, бир мындай илинчек чыкмак да. Ошо ойдон эле тынчып калды. Мен Сайдык кандай тынчыды, баягы мага карата угроза деле ошондой тынчып калды да, мындайча айтканда. Башка деле мен ошол эле нерсеге байланыштырам. Анткени ал жерде эми оңой акча эмес. 20 миллион 19 канча 20 миллион сом оңой акча эмес. Тем более айыл үчүн да. Келген акча желип кетсе да мынчалык эч күйбөйт болчу да. Ошо элдин, карапайым элдин тишинин кирин соруп анан иштеп, ошондон чогулган акча желип кетип атат бул жерлечи. Биз жумушубуз талап кылгандай ошол кездеги айыл өкмөт бүгүнкү күндө айыпталуучу катары жооп берип жаткан Кубан Чороевдин үйүнө Ат башындагы баш кайыңды айылына издеп бардык. Ал өз пикирин ачык айкын билдирди. 15, 16, 17 курулуштар жүрүп келип, 17-жылы биздин ошол айыл өкмөткө бир Ат башынын жараны из коюп,
туура эмес жери бөлүнгөн деп мурдагы айыл өкмөттүн убагында. Анан биздин айыл өкмөттүн бюджетин 1 жылга жаап таштады, арест кылып счетту. Ошо менен біз 1 жыл карыздай албай калдык. Бул токтоп калды. Бул 2017 калып айтпасам. Анан 18-жылы иш кайра бүтүп, анан иш жанданды кайра. Иш жандангандан кийин 19-жылдары курулуш бүткө жүрүп келип, андан кийин биздин подрядчик ошол эле мезгилде 3-4 областта Кыргызстан боюнча объектиси бар экен. Ошол менен мындай айтканда биз которгон акчаны ошол жака жумшап салып, анан бизге жумуш токтоп калып, ошол эле мезгилде мен кат менен кайрылып аттым. Баягы жумушту копиялары бар сизде? Бар менде турат. Жумушту баштагасы боюнча. Анан ал ана мына деп атып, анан камакка түшүп калды. Ошол качан түштү камакка? Ошо 2019-дун калп атпасам май. Ушул иш менен түштүбү? Жок, бул эмес. Мындан башка иш менен түшүп калып атпайбы. Мындан башка иш менен камалып калып. Аңгиктен качсаң дөңгөккө болуп баягы иши кыйчалыш болгон подрядчик берген экенсиздер силерге. Эми ошол башында аны билген жокпуз. Ошол эле мезгилде бул биз берип аткан Мөдүлүн текшердиңерби? Текшерилген, комиссия каралган. Ошол мезгилде бул биздин райондо 2 объект салып аткан. Биздин жеңүүчү болуп табылганда. Ошол эле музыкальный мектепти, андан тышкары бирлик айылындагы чоң мектеп салып аткан. Анан комиссия караган, ал жерде комиссияда мен болгон жокмун. Комиссия карап анан мага жыйынтыгын беришкен да. Жеңүүчү аныктап андан кийин. Договорду мен түзгөм чын ал менен. Анан 19-жылы ошондой болуп, бул камакка түшүп калды. Ошо менен бул ошол жылдын аягына чейин иш токтоп, бул камакта жатып калды. Ошо боюнча. Андан кийин 2020-жыл болуп, анан пандемия болуп калды. Ал жылы да иш токтоп калды ошол менен. Анан 21-жылы бул кайра камакка түштү. Анан бул ат башы айылынын эли ошол бизден спрос кылып, эмне үчүн токтоп атат? Акча которулган, бирок эмне үчүн иш жүрбөй атат деп анан жогору жака кайрылышкан. Бул 2021-жылдын ноябрь айында Камчы Кыдыршаевичтин өзүнө кайрылышты. Камчы Кыдыршаевич бул биздин ат башыдагы райондун объектиси ачылып, менен ошол жерге келгенде ошол ишке кайрылышкан. Ушундай болуп атат деп. Андан кийин өз көзөмөлүнө алды ишти. Өз көзөмөлүнө алып, бул тергөө биз ага чейин райондук прокуратурага каршы менен кайрылганбыз. 2020-жылы менен кайрылган. Анан иш козголгон. Бул боюнча бул Авангард стройдун жетекчисинин үстүнөн иш козголуп, сиздин кайрылуу боюнча. Биздин кайрылуу негизинде мошенничество менен иш козгоп, райондук ички иштер бөлүмүнө өткөрүп берген бул ишти. Сиздердин камаган боюнча оюңуз кандай? Аны азыр мен айтып берейин. Андан ошо менен иш козголуп, анан бул камакта болуп турду да. Анан экспертизага жиберишкен ошол мезгилде. Анан ошол экспертизага жибергенде баягы кылмыш иш пока токтоп турат экен, экспертизанын жыйынтыгы келгенче. Анан эле биз ошол Камчы Кыдыршаевичке кайрылган арыздын негизинде бизди былтыркы жылы 2022-жылдын январында областтык КМК чакырды. Биз болгон маалыматты бердик. Анан ошол баягы экспертизанын биринчи экспертиза чыкканда жалпы жумуш 7 миллион сомго эле бүткөн деп чыгыптыр. Ошол мезгилде экспертизанын жыйынтыгы. Анан бирок ал толук документтери берилбей туруп чыгыптыр. 20 миллион бергенсиздер. Биз которулган 20 миллион, ошо менен 7 миллионго эле жумуш бүткөн деп экспертиза чыгарат. 13 миллион жок. 13 миллион ушет деп чыгарат ошол мезгилде. Анан биз жок, андай эмес, документ толук берилген эмес деп аягына чейин биз баягы далилдегенче биз камакка алындык. Былтыр 26-январда. Андан кийин тергөөнүн жүрүшү менен тергөө жүрүп, анан тергөөнүн убагында кайра экинчи баягы толукталган документ менен баягы кошумча экспертизага жөнөттү. Андан кийин ошондо эки экспертизанын жыйынтыгы менен бир 15 миллиондун тегерегинде жумуш аткарылган деп чыкты кайра. Анан бул кайра сотко өттү ал иш. Анан сотко өткөндө анан ал жерден баягы кошумчадагы ошол аткарылган иштин актысына кирбей калган жумуштар болду ошол мезгилде. Анан эксперт келип бизде кагаздар менен далилдегенде, анан биз өтүнүч келтирдик биздин адвокат аркылуу сотко. Ошол комплексный экспертиза жүргүзүп бериңиз деп. Анткени бул жерде жана 7 миллион деген бул туура эмес болуп калган ал жерде. Андан сиз макул эмессиздер. Биз макул эмеспиз деп, анан сот биздин өтүнүчтү канааттандырып, анан кайра комплексный экспертизага жиберди бүгүнкү күндө. Анан азыр экспертизанын жыйынтыгын күтүп атабыз бүгүнкү күндө. Ал жыйынтыгы келсе, андан кийин анан кайра соттун иш башталат. Бул азыр ат башта элдин арасында бир лакап турган буга чейин интернетте айылына чыгып кеткен да, ошо кездерде бул маселени көтөрүп чыккан журналисттер, активисттерге да коркутуу үркүтүүлөр болгон дешет да. Анан айрымдарына иттин башын кесип салып ийген дейсизби ошол? Сизби дейсизби? Мен интернеттен көрдүм мен, анан мага эмне кызыкчылыгы бар анын. Мисалы,
даректүү болсун деп сурап коеюн деген. Жок, мен интернеттен көрдүм просто анычы. Анан эми конечно баягы ким өзү күмөн болсо айта берет. Иттин башын салып ийип. Мен билем, интернеттен көрдүм мен аны. Мен да көрүп деме кылдым. Анан ал жерден таң каласың да конечно анан. Аны тиги органдарга кайрылдым деп аткандан андай болсо эми азыр бүгүнкү убакта андай бир нерседен далилдебей коюш мындай эме го мүмкүн эмес го. Оңой эле далилдесең болот. Ким каяка басты, даже телефон менен жүргөн жериңизди деп койсо болот. Мисалы анан эми мен андай акмак ишке барчу адам эмесмин. Эми сөз өзүңүз айтып койсузбу, акмак ишке барчу адам эмесмин деп, себеп дегенде чоң иштерди тарбия алган кишисиз да, себеп дегенде сиздин атаңыз дагы драматург, легендарулуу парламенттин депутаты болгон адам. Сиздин дагы агаларыңыз бирөө прокуратурада, бирөө УКМКда, да бирөө РЭСте, бирөө паспорт столдо жетекчи болуп иштейт экен. Баардыгы тең чоң кызматтарда болуп иштейт экен, ошол чын да. Ооба, туура. Анан бул жакта бар экен ушу ат башчыны кландык башкаруу кылып алышкан деген сөздөр кандай жетпес? Эми андай болбойт да. Билимиң жетишип турса, өзүңүз баарыбыз орку билимдүүбүз. Анан ал жерде биз эми клан болгондо биз сатып алган жокпуз да. Алсымат ар ким өзүнүн конкурсунун деңгээлинде. Ар ким өзү баягы мындай айткан шайлоонун негизинде. Мына мен шайлоонун аркасы менен бардым. Анан эми калган тиги улуу байкем болсо ал ошо өмүр бою ошо өзү окууну бүткөн шаарга кеткен. Ошол боюнча ошол жакта иштейт албыз. Прокуратурада байкем болсо окууну бүткөндөн кийин дагы өзүнүн ошол баягы билиминин аркасы менен аттестацияны өтүп, анан ошондо тепкичтер менен келип иштеген адамдар. Анан эжелерим болсо эми алар багы чыккан кишиден чыкар дейт, анан алар өздөрү баягы билимин биздин туура атабыз окутуп илим деңгээлине жеткирген, анан калган өздөрүнүн турмушун өздөрү кылып жүрөт. Анан мен эжемдер үчүн мен жооп бере албайм. Бүгүнкү күндө финанслык иштер боюнча кылмыш иши козголуп, соттук процесс жүрүп жаткан маалы. Анткени менен ким камалса да, ким жооп берсе да, ара туру калган курулуш күн санап батынан кеткени кеткен. Жогоруда айткан сейсмология институту бүтпөй жатып бүлүнгөн бала бакчанын тагдыры жылытаарлык эмес экенин белгилешкен. Ооба, соттук процесстер жылдап жүрөт, соттон сотко сүйрөлгөн, анан көп болот. Бирок келеттегилер үчүн бала бакча маселеси күнү бүгүнкүдөй көйгөй болуп калат.